Самара Каримова кайненесин көрсөттү. Ырчы концерттер бүтүп, ажи апама жаңы жылдык белегим эмитиде. Ырчы Самара Каримова өзүнүн инстаграмдагы жеке баракчасынан кайненесине жаңы жылдык белегин эми берип жатканын жазып чыкты. Ал постко кайненеси жана алысыны менен түшкөн сүрөтүн жүктөп, ажи апаке, өмүрүңүз узун болсун. Жаңы жылга белегим эмитиди сизге. Концерттерге ийгиликтүү өткөрүп, эс алып сюрприз жазадык. Жалаң жакшы күндөргө кийиңиз. Төрүбүздүн көркү болуп, ак бата берип жүрө бериңиз. Келин болуп келген күндөн бери сизден көп нерсе үйрөндүм. Өз кызыңыздай балдарыңыздын катарына кошуп алганыңызга ыраазымын. Кудай буйруса, уулдарым чоңоюп, келин алсак, мен да өзүңүздөй кайнене боломун. Насааттарыңыз үчүн чоң рахмат. Норка Шуба ажы апама абдан жакты. Төрт келинбиз. Бул тараптагы татынакай, алты баланын апакеси Зилфуза алысыным. Чармачылыгымды колдоп сүрөгөн кайын журтума чоң рахмат. Кайын журтум менен сыймыктанам деп баяндама жазды. Ырчынын жеке жашоосу ансыз деле катуу талкууга алынгандыктан терс пикирлерден алыс болоюн дедиби, айтор белгисиз себептерден улам пикир калтыруу бөлүмүн өчүрүп койду. Эске салсак, Самара Каримова жаңы жылдан кийин элге Ош шаарында 15 күндүк концертин тартуулаган. Булак Барометр Чекит Кейджи. Ырчы Анжелика Марат Назарбековдун да өзүнүн да бойдук экендигин далилдеген маалымат менен бөлүштү. Ырчы Анжеликанын Марат Назарбеков менен Казакстанда жүрүп кадрга түшүп калган сүрөттөрү интернет барактарына тараган күндөн тарта эл ар тараптуу талкууга алууга өттү. Көпчүлүк ырчынын дарегине терс мазмундагы пикирлерди жазып калтырышты. Ырчы мындай терс пикирлерге чыдабай интернетте тараган маалыматтарга өзү да аралашып, өз пикирин жазып калтырууга өттү. Дагы бир билдирүүсүндө ал: «Биз эркин адамдарбыз, эч кимге айтууга милдеттүү эмеспиз. Марат жубайы менен жашабай калганына 11 жылдан бери бойдок статусунда, 3 жылдан бери жалгыз жашайт» деп жазган эле. Бирок буга карабай ырчынын артынан ээрчиген ушак кептердин саны азайгандын ордуна абдан көбөйүп кетти. Айрымдар Анжелика бирөөнүн балдарын жетим калтырды, ажыраштырып жиберди деген өңдүү пикирлерди жазууга да жетишишти. Мындай сөздөргө чекит коюу максатындагы айтор Анжелика кечээ кезектеги инстаграмдагы жеке баракчасынын сториз бөлүмүнө Марат Назарбековдун жана өзүнүн мыйзамдуу түрдө качан ажырашкандары жана азыркы учурда бойдук экендигин тастыктаган документтердин сүрөттөрүн жүктөп, ар кимдин өз тагдыры бар. Көңүл бурбай койгулачы сураныч. Ар ким өз баракчасына менин атымды сүрөтүмдү колдонуп, хайп жаратып жатканына мээлидейм деп жазды. Жогоруда айтылгандай ырчы сүрөттөр тарагандан кийин Марат Назарбеков менен чогуу экендигин четке какпай калды. Бирок биз баш кошкон жокпуз деп айтууда. Булак Барометр Чекит Кейджи.